Таң калды, а суу керек баштады. Эмне кылайын? Жазганбыз, түшүнсөңүз, биз 6 ай жаздык арызды. 6 ай каралбагандан кийин анан чыгып атабыз. Өкмөткө жаздык, Свердловский акимиятка жаздык, мына. Эл жазды. Мен жаздым, мен, эл жазды. Аламединге карайсыздар. Бүт баарына жаздым. Өкмөткө төрт арыз келген, жалгыз өкмөткө төрт арыз келген. Отписканын баары бар, отписканын баары. Кагаздарды алып кетишет, алып кетишет. Кечээ мына түнү саат 11де зам аким келди, Аламединский райондун келди. 11де түнү келип, видите ли, айтат: «Эртең митингге чыкпай эле койгула, мен эртең сууну киргизип берем», — дейт. Бул лапша, анткени 10 жыл бою ушинтип келишет да, ушинтип келишет да, эртең чыгарып коебуз дейт да, эртеси таной калат, таной калат. Замакимдики туурабы? Таной калат. Жумуш убактысы эмес, түнкү саат 9дарда барганга ошол укуктуубу? Укук эмес, туурабы? Чыкпагыла, чыкпагыла деп. Келип алып, мен чечем силердин проблемаларыңды деп келипти да. Керек болсо, өзүм жаныма 8 метр.